Салам достор. Бүгүн таңамал ошол тракта кетип баратып ушундай окуя болду. Кандай окуя десеңер, азыр мен силерге көрсөтүп кетейин. Мынакей көрдүңөрбү? Могул күз күнү ушул жери мына сынган жана ошондой эле өйдө жагы сынган. Муну уже алмаштырыш керек. Таңамал саат 4-төрдө жолго чыкканбыз. Албетте менин жанымда стажер бар болчу. Ал жерде жол эки полоса, ошо өзүнүн оң жак полосасы менен кетип баратканда сол жагынан обгон кылып бараткан водитель биздин күзгүнү эмне кылган, мындайдан аңтарып кеткен да, сүзүп кеткен. Бизде камера жок, пока коюла элек. Айдоочунун кылган жоруктары мындай туура эмес болуп калды. Ал качты. Трейлерин же номерин жазганга аракет кылганбыз. Бирок караңгыда көрүнбөйт, өзүңөр билесиңер. Анан биз жакындап уже мындай жакындаганда ал экзитке кирип качып кетти да, ошол бойдон иизин таптырбай кетти. Кыскасы биз деле аны кубалаган жокпуз. Күздү бир аз түздөп, ылдыйкы күзгү менен азыр айдап келатабыз. Бул жетчү жерибизге жетип, анан door mirror деп коет, алмаштырыш керек. Ким канча билет, канча турат, каяктан алыш керек, эмне кылыш керек, билгендер болсо албетте жазып кетиңиздер. Жаңы чыгып аткан стажерлорго, айдоочуларга күзгүңөрдү коюп, анан кийин айдагыла да. Ошол айдоочуну кубалаган туурабы, туура эмеспи? Негизи ушундай ситуация болгондо эмне кылыш керек? Албетте биринчи очередь трактын өзүнүн камерасы болуш керек. Камера биз жаңы компания болгондуктан эми барганда буюрса камералар азыр заказ берилген, установка болду элек. Камера коюлуш керек, албетте. Экинчи очередь тракты бирөөнү ушинтип кубалаган, бул дагы мындай кооптуу десек болот. Ар кандай өзүңөр деле видеороликтерди көрүп атасыңар, бири-бири менен урушуп атканын, бири-бири менен атышып атканын. Бул эми Америка, бул көбүнчө драйверлер ошол лишение свободы деп коет, места отбывания лишения свободы деп. Ошондой жерлерден чыккан, түрмөлөрдөн чыккан зектер, бывший зектер ушу трак драйвери болуп иштейт. Анан аларга көбүнчө эмоционально кээ бирөө мындай кичине жиндирээк болот. Ошон үчүн аларга теңелиштин кереги жок. Алар деген ошо бири-бири менен жана эки тракисттер бири-бири менен атышып аткан роликтерди көрүп атпайсыңарбы? Анан ошол нерсе силерге дагы отражаться этип калышы мүмкүн. Бирок ошол камера болсо, камера боюнча сейфти болот компаниянын, ошо сейфтиги өзү разбираться этиш керек. Жол эрежесин сактап, көңүлдү жолго бөлүп, телефон деген нерсенин баарын таштап, жолду карап, өзүңөрдүн коопсуздугун ойлоп, андан тышкары өзүңөрдүн окружать этип аткан коомдун дагы коопсуздугун ойлоп, жол эрежесин сактап, айдоого чакырат элем. Көрүшкөнчө лайктан басып, жана ушу комментарий жазып, эгер ушул видео бирөөгө пайдалуу болгон болсо, жөнөтүп коюңуздар. Көрүшкөнчө.